Жан дүйнөмдөн ургуштаган ырларымды жазыма арнап мен бүгүн жазгым келди. Жанталаштуу убакыт тездик менен жазгыча эле аңгыча жазым келди. Ач курсактын айынан талаа тытып, адал тамак табам деп дыйкан болдум. Алсыз элдин көйгөйүн чагылдырып, айтамын деп чындыкты чыйкан болдум. Түшүнөбү дыйкандын түйшүктөрүн талаалашып баспаган байларыбыз? Ак эмгектин үзүрүн көрөт элек арзандаса үрөөн жана майларыбыз. Үрөөн менен солярканын бааларын асманды чапчытпай түшүргүлө. Калк толтурган капчыкты катып албай, карапайым эмгегин түшүнгүлө. Колдон түшпөй жылыга кетмен күрөк, куураган дыйкан жүрсө сыртта түнөп. Кыңырылган айыл чарба министри көзүн жумуп карагысы келбей жүрөт. Чечкенсип маселенин баарысын чыга келет салык десе бакылдашып. Чар тараптан учурушуп өрдөктөрдү чыгып алып отчет берет какылдашып. Айыл чарба кызматында пайдасыз 5000ден ашуун адам жүрөсүңөр. Талаа тытып жан бакканга таң калбай, тиш көргөзүп ырсайып күлөсүңөр. Үмүт берип баары эле кыйратам деп, үрөөндөрдү үйдүк чампалашып. Үйүн көрбөй эмгектенген эл болсо, үзүрүн чоңдор көрөт жанталашып. Кейибе, дыйкан, себеби сенин күнөөң жок. Калтырбай жерди чанап айдайм дейсиң, айланганча аттиң, бирок үрөөн жок. Айыл чарба кызматынын милдеттери: канал жана арыктарды оңдоп бериш, эгиндерди каар мөндүрдөн коргоп бериш, технология баары менен камсыз кылып, талаалаган эл эмгегин ойлоп бериш, айылдарга техниканы алып бериш, ар айылга лаборатория салып бериш, эгинибиз каар мөндүрдө калбаш үчүн эртели кеч МЧСке чалып бериш. Түшүмдөрүн күзүндө сатып берип, түзүп шартын дыйкандарга багыт берүү, жер семирткич түрлөрүн таап беришип, стратегия куруп, элге сунуш берүү. Бул иштердин кылынган бирөөсү жок. Байкуш эл кыйналды, тирөөсү жок. Чоңдор эмес бул заманда кыйналган, баягы эле шордуу эл да, күнөөсү жок. Жанын багып элден түшкөн акчаларга жашоолорун айландырды бакчаларга. Жараткандан дуба кылып жатып алып, жашыгандан калбады башка аңарга. Жазылбаган акындардын кайрыгы бар, жүз жамаачы кийимдердин айрыгы бар. Журт артында жыргап жатат кээ бирөөсү, жатса дагы, иштесе да айлыгы бар. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.